Ассалому алейкум. Силерге Кудайдын батасы тийсин, кымбаттуу достор. Микрофондо Кемелбек Жуманазаров, Аман Алдеев жана Гүлайым Жаманкулова. Силер менен кайрадан жолугушканыбызга биз абдан кубанычтуубуз. Албетте, силер бүгүнкү берүү эмне жөнүндө боло тургандыгын билгиңер келет. Биз балдар дүйнөсү өспүрүм деген радио рубрикабызды улантабыз жана өспүрүмдүн денесин чыңдоо жөнүндө сүйлөшөбүз. Берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө биз жаңы рухий ой толгообузду сиздерге сунуш кылабыз. Бул рубриканы биз жалгыз гана Кудай жан дүйнөгө тынчтык берет деп атадык. Бул рубриканын астында сиздерге сунуш кылынган темалар дин чөйрөсүндө абдан актуалдуу жана көңүл коюп уккан адамдар көп суроолорго жооп табат. Мисалы момундай суроолорго: биринчиден, ыймандуулардын ичинен кимиси Алла Таалага анык берилген? Экинчиден, Инжилде эмнелер бурмаланып калган? Же эч бурмалоолор жокпу? Бул жөнүндө асыл Куран эмне деп айтат? Үчүнчүдөн, Алланын уулу барбы? Муну кандай түшүнсө болот? Төртүнчүдөн, Курман айттын чыныгы, маңызы эмнеде? Бул суроолорго жооп бериш үчүн биз Кудайдын ыйык китептери Торат, Забур, Инжил, Куран араб тилинен котормосун пайдаланабыз жана белгилүү исламчылардын пикирин колдонобуз. Ушул ой толгоолорго биз 13 радио берүүлөрүбүздү арнадык. Радио берүүлөрдү даярдоодо Куранды изилдөөчү, белгилүү окумуштуу Абдрахим Аль-Руминин эмгектери пайдаланылды. Ишенимди, ыйманды таза сактап, ыйык жазуулардан жооп издеген ар бир адамга Кудай өзүнүн батасын берсин. Кечиңиздер куунак болсун. Кымбаттуу биздин угуучуларыбыз, эгерде силерде суроолор пайда болсун же биз менен ой бөлүшкөңөр келсе, бул WhatsApp телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Жана жаңы маанилүү видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн биздин каналга жазылыңыздар. Ден соолукта болгула. Кудайым силерге батасын берсин. Бат-бат суукка урунуп, мурундарына суу куюлуп көп ооруган балдарга аябай боорубуз ооруйт. Эмне үчүн адамдар суук тийип оорушат? Бул жагымсыз оорудан кантип кутулса болот? Анын жолу оңой эле. Бирок аны жакшылап түшүнүш үчүн адамдын анатомиясына жана физиологиясына саякат жүргүзүп көрөлү. Адамдын териси жылууга караганда суукту бат сезет. Мунун себеби адамдын 1 квадрат сантиметр терисинде суукту кабыл алуучу 12-15 нерв түйүндөрү жайланышкан. Ал эми жылуулукту кабыл алуучу 2 гана нерв түйүнү жайланышкан. Мына ошондуктан суукка урунуп, мурундан суу агып, чүчкүрүп жана андан арыда күчөп кетпеш үчүн денени суукка туруштук бергидей кылып машыктыруу керек. Бирок ушуну менен эле бүтүп калбайт. Биздин денебиз микробтордун жатаканасы. Дененин коргоочу күчтөрү алардын көбөйүшүн же азайтышын токтотуп турат. Бирок кандайдыр бир күчтүү таасирлердин аркасында, мисалы үшүп калганда, коргоо күчтөрү алсырап, микробтор өзүнүн зыяндуу иштерин жасай башташат.
Мурундан суу куюла баштайт. Кээде киши колун мурдунан тартпай калган учурлар да болот. Анан буга тамак оору кошулат. Кээде бөйрөктүн жана табарсыктын сезгенүүсү да кошумча болот. Үшүп калуунун таасири алдында кан айлануу жана адамдын денесинин температурасы бузулат. Эгерде адамдын денеси чың болсо, бул көрүнүштөр болбошу мүмкүн. Же болбосо да дени чын эмес адамдыкына караганда жеңил болот. Врачтар денени чыңдоого абдан чоң маани беришет. Эмне үчүн? Биринчиден, денени чыңдоо көп кездешүүчү дем алуу органдарынын суук тийишинен сактайт. Экинчиден, денеси чың балдар 3 эсе аз ооруйт. Үчүнчүдөн, тилекке каршы денесин чыңдоого абдан аз балдар катышары белгиленген. Ошондуктан биз ата-энелерге кайрылабыз жана балдарыңардын денесин чыңдоого киришүүнү жана алар менен бирге өз денеңерди да чыңдоону сунуш кылабыз. Мындай 5 эрежени сакташ керек. Денени чыңдоого өтүүдөн мурун организмдеги оорулуу тиш, тамак оорусу болгон жана башка микробтордун уясынан кутулуш керек. Денени чыңдоо акырындык менен жасалышы керек. Адистер денени чыңдоонун алгачкы баскычында төмөндөгүлөрдү сунуш кылышат. Денени сүрүү үчүн керек болгон суунун температурасы 32-30 градус болушу керек. Ал эми куюна турган суунун температурасы 33-32 градус болушу керек. Бутка куя турган суунун температурасы 28-26 градус болушу керек. Абанын температурасы 22-20 градуска жеткенде ошондо гана аба ванналарын алууга болот. Ачык жердеги көлмөлөргө суунун жылуулугу 20-18 градустан төмөн болбогон учурларда гана түшүш керек. Суунун алгачкы температурасы акырындык менен 1 градустан төмөндөтүп отуруп 18-16 градуска чейин жеткириш керек. Мына ушул цифраларга токтолсо болот. Денени чыңдоону бир да күн калтырбай үзгүлтүксүз жасаш керек. Баштаган ишти аягына чыгаруу керек. Эгер кандайдыр бир себептер менен үзгүлтүккө учураса, анда кайра уланткан кезде жылуураак суудан баштагыла. Себеби денени чыңдоо мезгилинде чогулган чыңдоочу жетишкендиктерди дене тез эле жоготуп коет. Ошондуктан узак үзгүлтүккө учурасаңар, анда баарын кайра башынан баштоо зарыл. Ар бир организмдин жекече өзгөчөлүктөрүн эске алуу керек. Кээ бир адамдар эч зыян келбестен салкын суудан деле башташа алышат. Кээ бирөөлөрү жылуу суудан башташ керек. Анткени ар кандай адам муздак сууга ар кандай таасир этишет. Көп ооруган же катуу ооруну башынан өткөргөн өспүрүмгө денени чыңдоо өтө зарыл экендигин жана аны мүмкүн болушунча батыраак баштоону врачтар сунуш кылышат. Бирок абайлап суунун температурасын туура сактоо зарыл. Денени чыңдоонун бардык мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып калуу керек. Денени чыңдоонун кайсы түрүн тандоону ойлонуп көргүлө. Анын кайсы түрүн тандасаңар да, анын натыйжасы силердин талыкпаган эмгегиңерге жараша болот. Денени чыңдоонун дагы бир жолу сүртүнүү болуп эсептелет. Жогоруда айтылгандай, суунун баштапкы жылуулугу 33 градус, бөлмөнүн жылуулугу 20-18 градус болушу керек. Процедуранын өзү оңой эле. Сүлгүнү суулап алып, 1-2 мүнөт аралыгында колуңарды, денеңерди сүрткүлө. Мына буларды эске тутуп алуу зарыл. Кыймыл жүрөк жакты көздөй багытталышы керек. Анан тезинен курактана сүрүнүшү керек. Дал ушундай эле жол менен дененин ылдыйкы бөлүгүн сүртүнүшөт. Акырындык менен убакытты 5 мүнөткө жеткирүү керек. 1 ай сүрүнүүдөн кийин татаалыраак процедураларга өтсө болот. Эмне үчүн 1 айдан кийин? Анткени 1 айдан кийин белгилүү бир жетишкендиктерге жетүүгө болот. Ал эми суунун температурасы 18-16 градуска чейин төмөндөйт. Сүртүнүүдөн кийин душка же суу куюнуга өткөндө суунун жылуулугун бир аз жогорулатуу керек, 25-24 градуска чейин.
Андан кийин аны кайрадан ар бир 2-3 күндө улам төмөндөтүп туруш керек. Суу коюну да жана муздак душ да денени чыңдоонун күчтүү чаралары болуп эсептелет. Бирок денеге тийгизген таасирлери боюнча алар бири-биринен айрылмаланып турушат. Суу коюнуга караганда муздак душ күчтүүрөөк чара болуп эсептелет. Бул процедураларды эртең мененкисинен жасаган жакшы, анткени дүүлүктүрүүчү таасир берет. Денени чыңдоонун эң бир жагымдуу чарасы бул сууга сүзүү. Өзгөчө деңиз суусуна түшүү пайдалуу. Себеби суунун температурасы, суунун өзгөчө составы, күн нуру, таза аба, шамал, жыт бардыгы биригип денеге эң сонун таасир тийгизет. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Адамдар Кудайдын эркин таануудан баш тартышты. Эки кичинекей мисалга көңүл буралы. Тооратта Муса пайгамбардын оозу менен Кудайдын сөзү жазылган. Мусанын 2-китебин 20-бабын 4-5 ырын окуп көрөлү. Менин алдымда башка кудайларың болбосун. Асмандагынын, жердегинин, жерден төмөн суудагынын эч нерсесин сүрөттөп, жазалма Кудай жасаба. Мусанын 3-китебинде 11-бабында 7-8 ырларында мындай деп жазылган. Чочконун этин жебегиле, анткени ал ача тояк болгону менен кепшебейт. Ал силер үчүн арам. Этин жебегиле да тарпына, өлүгүнө кол тийгизбегиле. Алар силер үчүн арам. Ыйык жазуудан келтирилген бул тексттер азыркыга чейин өзгөрүүгө учурай элек. Бирок көп христиандар же окушпайт, же окуса дагы алгачкы маанисин жоготту деп түшүндүрүп коюшат. Бул көрүнүштү актай турган объективдүү жагдайлар дагы бар. Байыркы христиандык мезгилде жазуулар грек, еврей, латын тилдеринде гана болчу. Китептер басылып чыкпастан кол менен жазылчу. Аларды бул тилдерди билген адамдар гана окуп түшүндүрүшчү. Ал эми азыр билимдин доорунда болуп жаткандарды эч актай албайсыз. Библия дүйнөдөгү эң көп таралган китеп. Бардык тексттери бизге чейин эч өзгөрүүсүз жеткен. Демек, Библияны же окушпайт, же туура эмес түшүнүшөт. Мунун натыйжасы диний, этникалык согуштарды туудурган расизм жана диний негиздеги чыр-чатактар болуп калды. Мунун өзү Библиянын эң негизги өзүңдү кандай сүйсөң, жакыныңды так ошондой сүй деген осуятын бузуу болуп саналат. Матфейден Ыйык Инжил 22-баб 39 ыр. Жуунганга самын турса деле кир адамдар табылат. Кептин баары алар самын менен жуунганды билбегендигинде эмес, ошол таза болгусу келбегендигинде. Асыл Куран христиандардын ыйык жазууга каршы салттарды тутунуп калгандыгын сындайт. Бирок бул сын бүт христиандарга эмес, белгилүү бир категориясына тиешелүү. Ыйык жазуунун кеңештерин адамдар чыгарган салттарга аралаштырганга жол бербеген христиандарды урматтап, сыйлашыбыз керек. Курандын көп тексттеринде бул христиандарга терең урмат сезими айтылат. Курандын 5-сүрөсүн 82-аятын окуп көрөлү. Сен билесиң, Кудайга чын дили менен ишенгендерге каршы чыгып, жек көргөндөр булар
путпарастар жана иудейлер. Албетте Кудайдын жолунда жүргөндөрдү сүйүп, аларга жакын болгондор булар биз Назарейбиз дегендер. Себеби алардын ичинде иерейлер жана монахтар бар. Алар менсинбейт, өздөрүн көтөрүшпөйт. Ал эми Курандын 3-сүрөсүндө 113-114 аяттарында мындай жазылган: ыйык жазууну бекем сактап, чындык үчүн чыркыраган, акыл эсин Аллага таандык кылып, Алланын ак жышаанын окугандар бар. Алар өздөрүн Аллага таандык кылып, адал ишти таратып, арамдыкты ооздуктап, бири-бирине ак ниетин сунуу үчүн бири-биринен озуп турушат. Мухаммад пайгамбар жараткан жалгызды үгүттөп жатканда Кудайдын кабарчылары болгон пайгамбарларды жолдогон. Ал көрүнгөнгө сыйынган путпарастарга каршы күрөшүп, чыныгы христиандарды жактырган. 615-жылы Меккеден Эфиоп христиандарга путпарастардан куугунтук жеген мусулмандарды жиберген. 630-жылы Мухаммад пайгамбар Наджрандагы чыныгы христиандарга Пасха диний майрамын Медина мечитинде өткөрүүгө уруксат берет. Кандайдыр бир себеп менен куугунтук жеген христиандарды кабыл алып, калкалаган. Ислам окумуштусу Саид Амир Али мынтип жазган: чыныгы ислам менен чыныгы христиандардын ортосунда эч кандай айырмачылык жок. Турмуш бул сөздөрдү далилдеди. Мусулмандар китептин адамдары менен мамилелерин үзүшкөн жок. Себеби бул христиандар мусулмандардай эле ар кандай сүрөттөргө таазим кылышпайт. Иса Алланын денесинен чыккан уулу деген догманы кабыл алышпайт. Алланын жазуусун алар бурмалашпайт. Эчтеке кошушпайт жана эч нерсени алып салышпайт. Куран бардык мусулмандарды Аллага чын берилген христиандар менен жакшы мамиледе болууга чакырат. Курандын 29-сүрөсүн 46 аятын окуп көрөлү. Китепти окугандарга тийишпегиле. Силерге кара санап, акыйкатсыз алака түзгүсү келгендерден башкасына айткыла. Биз дагы силерге жиберилген осуятка ишенебиз. Биздин Кудай бир Кудай. Жараткан жалгыз, өзүнө баш урабыз. Эми 10-сүрө 94-аятты окуйлу. Эгер биз жибергендерге күмөнүңүз бар болсо, ыйык жазуу окуган кишилерден сурагын, аларга эмне жиберилгенин. Сага сени жараткандан чындык түштү. Олку-солку күмөн санап, шек урбагын. Ошентип, кымбаттуу угармандар, эгер сиз Алланын эркин чындап билгиңиз келсе, эгер сиз күн сайын түз жолуңдан адаштырбагың деп Алла Таалага дуба кылсаңыз, эгер сиз бутпарастай жашаган христиандардын дини тууралуу эч нерсе билгиңиз келбесе, бирок Курандагы Алланын эркине багынгыңыз келсе, анда Курандан мурда түшкөн ыйык жазууну окугандарга кайрылыңыз. Сенден мурда аларга түшкөн ыйык жазууну окуп, Алла Таала жазган түз жолдон чыкпаган чыныгы христиандар менен маектешип, аларга кас ниетте болбоңуз. Аллам өзү сизди ушуга чакырат. Курандын 5-сүрөсүндө 68-аятында мындай жазылган: О китеп адамдары, Торат менен Инжилди окуп, эгемден келген муну окуп, ошолорго таянбасаңыз, жер үстүндө сизге жөлөк болор тоо жок. Бирок бир аз кое туруңуз. Баарынан мурда сиз Алла Таалам ыйык жазуусунда ачып берген жарык жолго түшүп жашаган чыныгы христиандар кайда экенин билиңиз. Мухаммад өзү терең урматтаган христиандар кимдер? Аларды кайдан жолуктурасыз? Биздин кийинки берүүлөрүбүздөн сурооңузга жооп табасыз. Алла сизди түз жолунан адаштырбасын. Урматтуу угармандар, биз сиздерди ыйык китептерди изилдөө боюнча кызыктуу курстарга чакырабыз. Шилтемелер сыпаттамада бар. Же программанын аягында QR кодун сканерлеңиз. Маалымат үчүн телефондор +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07.
Алла Таалам бул жолдо сиздерге батасын берсин. Bilesinbi akangаны Ay kaşkan cıgaçtanı Bilesinbi isagana Aların kaygındın bары Günögö dolğon bolsun da Ayıbın todoy bolsa da İnsanın tөгülgön kanı Karday yakılıp tazarttı Atası anı unutup Günösüz ıyıp kanakkan Dikenek tacı kiyini Kutkargan bizdi azaptan Günögö dolğon bolsun da Ayıbım todoy bolsa da İsa'nın tөгülgön kanı Karday yakılıp tazarttı Ulağı menin yaşondu Men geldim İsa çakırdım Utkarum cana ayıbu Al meni karday yagarttı Günögö dolğon bolsam da Ayıbım todoy bolsa da İsa'nın tөгülgön kanı Karday yakılıp tazarttı Günögö dolğon bolsam da Ayıbım todoy bolsa da İsa'nın tөгülgön kanı Karday yakılıp tazarttı Günögö dolğon bolsam da Ayıbım todoy bolsa da İsa'nın tөгülgön kanı Karday yakılıp tazarttı
Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.